Бүгүнкү чыгарылыш Адилеттин үйүнөн болот. Акыркы жолу качан тарттык, досум? 10 күнчө болуп калды. 2 жума болуп калыптыр да. Анда эми өспүрүмдөр болчу тайлар. Саттыңбы? Ооба, саттым. Жакшы, берекесин берсин. Бүгүнкү чыгарылышта кандай чыгарылыш болот? Ушул ат, анан мына өспүрүм, а? Ооба. Азыр аттан баштайбыз, маалыматты. Жакшы кылып беребиз, туугандар. Адилет нары бери көрсөтөт, маалыматын айтат. Формасы жакшы экен. Буттары, төрт буту тең ичкериге тойтук экен. Бир ошол жака бастырып келгин. Басыктарын байкап тургула. Көчмөр жылкы экен. Буюрса, сатууда. Жакшы ат издегендер келип көрөсүңөр. Маалыматы кандай болот? Канчалык деңгээлде улагы жакшы? Азыр Адилет өзү айтат. Ушул жерге тур, досум, а? Маалыматы кандай болот бул? Кандай жылкы? Каяктан келген? Бул ошо биздин айылга келген, 2 ай болду. Таги Кызыл Жаардын жылкысы деди болчу. Жалал Абадта бир акам бар эле. Октябрьскийдин жылкысы экен таги. Жалал Абад Октябрьскийдин жылкысы. Ооба. Түбү. Түбү ошол жерден экен. Бул жашы кандай экен азыр? Жашы 3 асый. Жашы 3 асый. Жазга 4 асый. Үйүрү, улагы, Улагы бар. Үйүрү дагы бар. Улагы дагы, үйүрү дагы бар. Ооба. Кечээ дагы Кочкатада салып ойногонбуз. Кандай экен, тизгин менен бекен? Жакшы. Барышы жакшы. Адилетти билесиңер. Жакшы нерселер чыгарат. Алдыга ынтылып турат экен да. Жан оозунда. Ай. Ушундай турчу. Кабагы, буттарын көрсөтөйүн. Тырр. Мойну, көкүрөк, буттар дарагы ичкериге тойтук. Арт жагында ham бар экен ичкериге тойтук, а? Ооба, төрт бут тең тойтук ичкериге. Төрт бут тең. Жаман күчтүү жылкы. Үстү жаман толук. Бул азыр сууп даярбы? Жок, кичине туруп калган. Эми мына суукта бир эки салып көрүп ала берсе болот. Ооба, анан улагын чаап көрөбүз дегендерге Ооба, апарып. Ошо өзүбүздүн өрөөнгө болсо. Мына өзүбүздүн өрөөндө жумасына жакшы улак болуп атат. Бир жумада бир жолу. Ошол улакта сынап алсаңар, ошол улакка жараган ат эч жерде күйдүрбөйт. Эмне дегенде, мына Нокен ынтымак айыл өкмөттөр аралык улак болуп атат. Эми миңдеген аттар келип атат да. Демек, буту колу тазабы? Таптаза, ооба. Колго, кароого Кароого жакшы. жакшы. Жок. Жаман адаты жок эч бир. Жок. Курч ушу. Баасы канча болот, досум? 220 000. 220 000 сом. Ооба, жакын эле. Жакыны. Ооба. Телефон номерди айт. 550 дагы 50 20 39. Мына. Ушул номерге тезинен байланышка чыккыла, туугандар. Ушул атты алам дегениңер. Жаман адаты байкалбай эле, басыктары жакшы экен. Чатаяктары кенен экен. Бою канча чыгат, Адилет? 1.50кке өлчөп ала берсин. Таза 1.50гө, а? Ооба, андан ашык болушу мүмкүн. Эми 50кке өлчөп ала берсин. Мына 1.50гө өлчөп аласыңар. Мына. Азыр мындан кийин. Өспүрүмдүн маалыматын улайбыз, каналыбыздан алыстабай тургула. Ана, азыр өспүрүмдүн маалыматы. Бул чекирлерден окшойт. Чекир, ооба. Бир көзү дагы чекир. Наркы көз, э? Ооба. Кайсы 490дор көрө, 490дун бир көзү чекир, балдарыям көп чыгып атат да, бир көзү чекири. Жок, бул Мухаганын атына барат. Мухака. Демек, 490 менен Мухаканын аты бир аттын балдары да, оригинал чекирдин балдары алар. Бул кандай экен маалыматы? Жашы? Жашы азыр кунан. Кунан. Жазга- 2 жаш. Ооба, жазга пышты. Жазга бышты. Ден соолугу, буту колу? Ден соолугу, буту колу баары жакшы. Эмне салсаң жей берет. Жаман короодо. Короодо. Иә, жаман жоон жылкы. Ден соолугу эми көрүнүп турат. Бул өспүрүм нерсе травмасы деле жок болсо керек, э? Тазабы негизинен буту Таптаза, колу? Ооба. Кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары. Така көргөнбү, көргөн эмеспи? Жок, така көрө элек. Така көрө элек. Сал сал үйрөтүп коюшуптур, бирок жоош экен. Биз эми кийинден 1-2 күнү көрдүк. Мына. Негизи чекир уруктарды сен деле жакшы билип калдың, а? Ооба. Жакшы эле билесиң, көп эле кармадың. Кармадык. Булардын эми жарабаганы жок да булардын эми. Эми жарабаган деле болушу мүмкүн, бирок мен билбейм. Кимдир бирөөнүн колунда жөн эле туруп жарабай калгандары деле болушу мүмкүн. Бирок мына Нокен өрөөнүндө кадыры барктуу аттар. Берекелүү аттар ушулар. Бул бою канча чыгат, Адилет? 1.50 чыкпаса эми 1.45 бар да. Мына. Анан бунун баасын канчага коесуң? 160. 160 миң. Мухаканын атынын балдары 120 миң, 150 миңден сатылып атты. Эми бизге ошо алганыбызга кичине эле коебуз. Аренда 20-30 миңдик койбойбуз. Бул кунан экен. Кулундары ошондой баада сатылып аткан. Бул жака жетелеп коет эле да? Мына. Кимге кызык болсо, чалып, телефон аркылуу сүйлөшүп, соодасын бүтүрө бересиңер, туугандар. Биз коштошобуз. Бул жер Нокен, Кочкор Ата, Кыла айылы. Кыла деп койдум да, Калилин айылы. Адилеттен ушундай чыгарыш болду. Биз коштошобуз.